Даараттын парзын аткарып, маасы кийсе болобу? Болот. Күн суук экен, эртең менен жууганда таараттын парздарын: бетин жууду, колун жууду, путун жууп, башына мас тартты, мурдун чайкаган жок, оозун чайкаган жок, масын кийип алса боло берет. Анткени таараттын парздары толук болсо, таарат бүткөн болот, а калгандары алса, андан бетер жакшыраак. Ажылыктан түшкөн каражаттан имамдарга айлык кылып берсе болобу? Абдан сонун болот. Ошентип мен бергем, анан иштен кетип калдым, ошон үчүн бербей калдым кайра. Азыр айлык беребиз, Түркиядан келген акча, бирок ал түгөнүп калса, эмне кылабыз, билбейм. Үйдө же офисте балык, попугай бакса болобу? Ошол бага турган балыктын түрү болот. Анан базаргондо кайырмага бир чоң эле балык тутуп келип туруп, капаска салып койсоң, болбойт ал. Ошол капаста жүрө турган балыктын түрү болот, ошолор болот. Бөдөнө, бакма бөдөнө болот. Анан бедеге барып, тутуп келип, сайрап коюп, жанагы катынын издеп сайраган, ыйлаткан бөдөнө, ал зулумдук, ол жакшы эмес, ол анча жакшы эмес. О попугайды кое берсең, кайра күнөөкөр болосуң, өлүп калат, жей албайт да попугай. Туулганда чоң тастаган, капаста туулган попугай, аны эшикке чыгара берсең, ал өлүп калат бир паста, ал болбойт попугай андай. Орусиядан жанагы көп сүт берген уйларды алып келип туруп, биздин жайлоого кое берсең, капталда кетет, тоголом түшөт имиш мынтип. Жанагы донский аттарды алып келип, үйүргө кое берсең, о биздин жанагы жайлооңор биякта кымыз чыгарган эмне эле? Серп жок. Сервин. Сервин кетсең, тоголонуп түшүп кетип, о октябрьсын таап аласың, жылкы айгырыңы бар, тоголонгон бойдон кетип. Алар тегиз жерде багылган айгырлар да, алар бизге жарабайт да, тоголонуп түшүп кетет наракка. Зоот айгырлар.